Эң абзел садака дейт, дасторкондо тамак жеп атып, эркек өзүнүн аялыга бир салып койсо дейт, бир лукманы. Манты жеп атасыз да, чалыңыз алда кәмпир оозуңду ач же вилкасы менен мындай кыл дагы, кемпирдин оозуна битте карточканы салып койду да. Пайгамбар эң чоң садака ушул дейт. Эгер эркек аялыны суугарып койсо дейт, чоң соопко ээ болот дейт. Элестетиңер да. Тескерисинче болсо болобу ошондо? Шашпай тур. Эң чоң садака дейт. Кечинде тургуң келбейт, а? Элестеткин, бала ыйлайт да, мен өзүмдөн ам өткөн да бул. Тур, ыйлап атат дейсиң да. А сен турсаң болбой, бала сеники го. Суу ичем дейт да. Суу алып бер дейсиң. А сен берсең эмне болбойбу? Пайгамбар айтат, пайгамбар алейхисалам, эгер эркек дейт, аялыны суугарып койсо, мындай кечинде алып келип, суу ичип жат деп койсо, суу ушунун баасы барбы? Караңба кылып атат. Эң чоң сооп ээ болот дейт. Бүгүн чалдар бар, суу алып кел дейсиз да. Катта сооп алам десең, умра пумраңды ичип суу алып кел дейт. Түшүндүңүздөр, а? Бул жерде баягы бир карточкада бир тиштем этте эмес. Маселе отурган келиндердин, балдардын арасында: "Эй, балдар, могу аял мен үчүн баалуу болот. Мунун кадыр баркы бар. Муну мен айтышпагыла, муну сыйлагыла" деген эле, бул тарбия бул. Ошонун тескерisi эле, сиз чал, оозуңузду ачың деп кашык менен салып койдуңуз. Туурабы? Жок, сиздер го бир өмүр бою кылып келатасыздар да муну. Ички дүйнөмдү, адеп ахлакымды да кооз кыла көргүн деп дуба кылабыз. Кылабызбы? Машалла.